Апрель окуясында каза болгондордун арасында Сузак районунун тургуну Асылбек Каримов да бар болуучу. Күтүүсүз жарылган заттын сыныктары тийип кан жоготкон. Жумушунан үйүн көздөй бара жатканда кырсыкка кабылат. Ошол жерде айтылган автоуналарды парковкага таштабай, ошол жогорку кеңештин жанында өздөрүнүн стоянкасы бар экен, ошол депутаттардын кире турган жак автоунаны ошол жака таштагыла, өзүңөр үйгө кете бергиле депчи. А как раз ошол жерден таштап, бул бетке Чүй проспектпи, Чүй улицасы, мен деле билбейм, ошол жака өтүп кетип аткан жерден у көчөдө граната жарылганда бетин алып качкан осуп кететпеди дейт. Бетин хотя бы алып качканда бул жерде сонный артерияга осколок кирген да, тамыргач. Ал киргенден кийин аны жакшы квалифицированный медик же бирөө жарым жгут менен басып токтотуп калбаса, ал адам максимум 5 секундда өмүр өчү. Учурда Апрель Баатыровдун аты өзү жашаган айылдагы көчөгө ыйгарылган. Ак үй айланасындагы башаламандык күч алып турган учур болгондуктан Асылбек Каримовдун каза тапканы боюнча так аныктама жок. Көргөн күбөлөрдүн айрымдарынын маалыматы боюнча ак үйдөн алыстап кеткенде граната жарылгандыгы айтылат. Бирок жардыруу зат кайсыл тараптан ыргытылгандыгы табышмактуу бойдон. Кантип ак үйдүн алдынан ак үйдөн мен ойлойм, жанакы кыргызчасын билбей калдым, решетка кашага чейин өзү деле бир 200 метр да. 200 метрге адамдын граната атышы это шок. Олимпиадада андай рекордтор болбосо керек. А еще кашадан бул жака еще перекинуть 300 метр, это шок, вообще это шок да. Это 150-200 грамм чыкса керек ушул граната осколочныйчы. Буга ишенгим келбейт. Асылбек Каримов 30 жашка толо эле курагында каза болгон. Жакындары саясий иштерге такыр кызыга бербеген жан болгондугун айтышат. Жыл сайын апрель окуясы жакындаганда үй бүлөдөгү жоготуу көбүрөөк көз алдыларына келе баштайт. Көңүл экен, бир тууган экен, айла жок чыдадым. Бийликке каршы чыккан оппозициялык топ менен ошол кездеги бийликтин ортосундагы каршылык Бишкек менен Таластагы массалык толкундоого чейин жетти. Ак үй алдында ок атышуулар орун алып, акцияга чыккан бир канча адам жараталса, 87 адам октон каза болгон. Быйыл бийликтин экинчи ирет алмашканына 9 жыл толот. Үй бүлөлүк пландык башкаруу, элдик байлыктын тонолушу, кылмыштуулуктун күчөшү элдин нааразылыгын пайда кылып, натыйжада ушул 7 апрель революциясы ишке ашкан. Окуянын катышуучулары ал кездеги бийликтин элдеги нааразычылыкты укпай калганы эң негизги катасы деп эсептешет. Канчалык кайрылууларга карабай айланасындагылардын кеңешинен башканы укпай калган. Бир туугандары тиешелүү жетекчилерди жетегине алып каалаган жагына бастырып турушкан. Эми туура эми Курганбек Алиевдин кийинки мезгилде баягы кошоматчылардын айланасын ороп алгандан кийин биз жакындай албай калганбыз. Туура инилери балдары аралашып кетти бул жерде. Эми аны ачык эле барды билет да, мен айтпаган деди эле. Укук коргоо органдары, сот органдары, прокуратуралардын туура эмес чечимдеринин негизинде, туура эмес адамдарга мамиле кылган негизинде топтолуп барып туруп чыккан нерсе да. Бирок апрель революциясы бүтүп, элдик бийлик орноду делгени менен азырда айтылуу жылыштар көп байкала элек. Жашоочулардын сотторго болгон нааразычылыгы күчүндө турат. Парламент, өкмөт үйү керек болсо ак үй ичиндегилердин да иштөөсүнө азырда ичи чыкпагандар көп. Мына бүгүнкү күндө дагы коомчулукта дагы эле чындыгында ошол көйгөйлөрдөн арыла элекпиз. Дагы эле азыр айтылат мисалы жердешчилик, тууганчылык, куда сөөк жана башкаларды кызматка дайындамай, бул ошол жооптуу кызматтарда кадрлардын өзүнө тапшырылган милдетти так аткара албагандыгы, алардын сабатсыздыгы, алардын жоопкерчиликсиз болуп атат. Чарба жүргүзүү, өндүрүш жүргүзүү базар экономикасына өтүп кеткен дагы, анан башкаруу системасы советтик түзүлүш боюнча кала берген. Анан ошол жерде башкарып отурган кишилер деле Советтер Союзунун убагындагыдай башкарам дейт. Ошондой болбой мынабу дүйнө жүзүндөгү ушундай базар экономикасына бурулган коомду башкарышты үйрөнүш керек да, эми жүрө бербей эле. Курманбек Бакиевдин башкаруу тушунда куугунтук күч алып, Бакиев аттуу фамилиялар республикалык бийликтен тарта айыл өкмөттөргө чейин жеткен эле. Тууган уруктук түзүлүш 5 жылга да туруштук бере алган жок. Аягында Бакиевдин бардык туугандары Кыргызстандан кубаланган. Рамиз Каимов, Эркин Салиев, 7 канал.